Кадырбеков Нуржигит Кадырбековичке берилет. Ассалому алейкум. Ыйман Нуру, Кадырбеков. Туура сураныч, Куранга, хадиске, динге тийишпей эле койгулачы. Светтик өлкөбүз дедикпи, мейли, светтик өлкө катары кетели. Бул жерде илим менен статистиканы карабайлыбы? 100 миңден бир гана адам утат экен, бул статистика, тактап көрүңүздөр өзүңүздөр. Ойногондордун үчтөн бири берилип кеткендер аялдар болот экен, лудомания деген оору жайылат экен. Ал ушул ооруга көз карандылык, ушул оюнга. Наркоманияны дарыласа болот дейт, алкоголизмди дарыласа болот дейт, бирок лудоманияны дарылай албайт экенсиң. Американы айтып атасыздар, 3-4 миллион адам лудомания менен ооруйт экен, психотерапевттердин жардамы болбосо жашай албайт экен. 5-8 миллион адам ошондой акыбалга жакындап калыптыр. 30%га жакын үй бүлөлөр ажырашат экен, 80%га жакыны өздөрүн өлтүрүү боюнча ойлонот экен, 60%ы эптеп акча табам деп башка мыйзам бузууларга барат экен. Буларга эмне дейсиздер? Балким, статистикаңыз сиздики туура болсо керек. Мен информацияны каяктан алганыңызды билбейм да, источникти. Бирок бүт дүйнө жүзүндө игровой автоматтар 75%ын утат, 25%ын уттурат. Казинолордо 75%дан 80%га чейин өзү утуп алат, 20%ын ошол жака келген кишилерге беришке милдеттүү. Ал игровой автоматтардын же болбосо казинонун жазылбаган өзүнүн принциптери бар. Эгерде кишилер утуп албаса, ал аяка бармак эмес да. Бул биринчиси. Экинчиси, биз Кыргызстандын жарандары кирбейт деп атабыз. Сиз азыр Кыргызстандын жарандарынын баарын кыргыз өкмөтү казиного баргыла деп аткандай эле сүйлөп атасыз да. Андай эмес, андай эмес да, урматтуу коллегалар. Катыштын акчасын алып, саясатка салып, шайлоого катышып, анан ошону процентке берип, ошенткендерден кудай сактасын да. Мына кыргыз өкмөтү түздөн түз ошолорго жардам берип атат. Казинодон биздин жарандарды, кыргыздын жарандарын коргойлу деп, азыр мурунку бизден кетирилген кемчиликтерди, 1998-жылдан 2011-жылга чейин биздин жарандар кирип, сиз айтып аткан ооруларга жолугуп, зыянын учурап тарткандардын баарын эске алып, биз кыргыз жарандары кирбей эле койсун деп атабыз да. Эми калган 7,5 миллиард эл бар экен бизден башка дагы, алардын баарын ойлоно албайт экен кыргыз өкмөтү. Ким акчасы болсо, келип ойносун деп атабыз. Ушул жерде өзүңүз айттыңыз, азыр деле иштеп атат, аларды эч ким тыя албай атпайбы, иш жүзүндө де факто иштеп атат дедиңиз. Мыйзам боюнча тыйылган. Эгерде мыйзамда жок нерсе азыр иштеп атса, мыйзам кабыл алынгандан кийин кыргыздар кирбесин дегениңиз менен кантип ошону контролдойсуздар? Азыр мына колуңуздардан келбей атат, ошо колдон келеби кийин? Мен деле депутат болгом үч созувдун. Улам бир сөзгө маани бере бере турган болсок, бири бирибиздин тилибизди түшүнбөй калабыз да. Мен айттым, подпольный казинолор азыр дагы иштеп атат деген маалыматтар бар. Укук коргоо органдары колунан келгенче аракет кылып атат, алар менен жаап атат, кармап атат, соттолуп атышат тилекке каршы. Бирок азыр чет мамлекеттен келгендер квартираларда, чоңураак, жакшынакай особняктарда өзүнө клуб ачып алып, ошондой иштегендер, маалыматтар келери менен биз барып ошолордун баарын кармап атабыз. Статистика керек болсо, мына Камчыбек Кыдыршаевич, МВДнын министри келип айтып берет. Биз ошол баарын легализация кылып, анан контролдойлу деп атабыз. Ал жерге кыргыздар барып атабы, барган жокпу, бүгүн менде сведенияларым жок, бирок барып атканы толук болушу мүмкүн. Бирдекенин туура эмес экендигинин эки белгиси бар деп коет да аалымдар айтышат. Биринчиси, ошону кылганда жүрөгүң сыгылат, кысылат, кадимкидей кызылат болосуң. Экинчиси, бирөөлөрдүн билишин каалабайсың. Кечээ комитет ушуну жашыруун карады. Эгерде киреш алып келе турган болсо, Кыргызстандын экономикасынын гүлдөп өнүгүүсүнө себеп болсо, социалдык маселелерди чече турган болсо, анда эмнеге жашыруун каралып атат бул маселе? Эми, урматтуу Нуржигит Кадырбекович, өлкөнүн президенти ачык колдоп атат, кабинет министрдин төрагасы, мен ачык колдоп атам. Биз депутаттарга түртүп коюп, анан акырын түн ичинде кабыл алгыла деген жерибиз жок да. Баарыбыз ачык эле колдоп атпайбызбы? Чын эле кыргыздын экономикасына пайда алып келе турганына көзүбүз биздики жетти. Биздин өкмөттүн көзү ошого жетти, ошондуктан мыйзамды сиздерге алып келип берип атабыз. Ал эми сиздердин коллегаларыңыздар комитетте кандай карайт, эмне карайт, мен комментарий бере албайм да. Ал комитеттин өзүнүн иши, депутаттардын иши. Бирөө айткан экен: «Мен жакшы эле такыба адам болоюн, бирок аял затын жакшы көрөм, кыянаттык кыла берейин», — дегенде, адамзаттын даанышман айткан экен: «Кызың ошондой мамиле болушун каалайсыңбы, апаң ошондой мамиле болушун каалайсыңбы, эжеңе бирөө кыянаттык кылышты каалайсыңбы?» — деп. Ушул эле суроону берейин: банкрот болушун, камалышын, үй бүлөсү бузушун каалайт белеңиздер жакындарыңыздардын? Анткени зулумдук узап кетпейт, башка келе турган нерсе. Ким чечим кабыл алса, башка базган болуп тиет ушуну. Өкмөттүн бир да мүчөсү, өлкөнүн жетекчиси дагы, бир дагы кыргызстандык жаран ошого дуушар болбосун деп бөгөт коюп келип атпайбызбы сиздин астыңызга. Ким эле ошону кааласын? Балага сурак жок деп коет экен. Балаң азыр Кыргызстандан ойнобосо, эгерде ошондой тарбия бере турган болсоң, Лондонго барып деле ойнойт да. Бөлөк жерге деле барып ойноп, банкрот кылып жүрүшпөйбү азыр. Андан көрө акыл эсти тарбияны Кудайдан дагы, ошо ата энелеринен дагы сурайлы. Ким эле өзүнүн кызын же болбосо өзүнүн аялын же болбосо баласын банкрот болуп, жалдырап, ушу казиного барып утулсун десин? Адам акылы эси ордунда болсо, өзүнүн үй бүлөсүнө, элине, жерине кызмат кылайын, ошол жерде тынччылык иман болсун, ынтымак болсун деп айтат экен. Биз дагы ошондой ой менен келип атабыз. Рахмат. Данияр Эрмекович, микрофон берип коелу. Төрөн Данияр Эрмекович. Рахмат. Жок, рахмат. Урматтуу депутаттар, азыр биздин коллегабыздан суроо түштү. Кечээ комитетте жабык эшиктин артында каралды деп. Мен айтып кетейин, биз ачык эле караганбыз. Ошо биринчи кабатта ар дамда жөнү түз эфирде бул көрсөтүлгөн, бирок кандайдыр мезгилде онлайны өчүп калыптыр, биз аны билбедик. Себеби комитетте отурганыбызда Дастан Бекешев мага айтты: «Данияр Эрмекович, мына өчүрүп коюптур», — деп. Бул технический жактан болду. Микрофондор иштеген, ошол жерде кандайдыр бир пресс службанын өкүлдөрү отурган. Ошондуктан мен узакмын, буну эч кандай жашырын каралбаган, бул ачык каралган. Просто технический жактан ошо онлайн өчүп калыптыр. Бул эми технический. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз Чойбеков Бактыбек Каныбековичке берилет. Рахмат, Талант Турмаматович. Саламатсыздарбы, кабинет министрлигинин мүчөлөрү! Урматтуу Акылбек Үсенович, Үсөнбекович, сизди кыргыз эли күчтүү финансист катары билет да. Анан сиз айттыңыз, 403 миллиард консолидированный бюджетти киргиздик, анан 5 миллиард казинодон түшөт дедиңиз, 5 миллиардка чейин дедиңиз. Ушул башка ички булактардан эмес, тышкы булактардан алып келсек болот беле башка дагы? Баары эле болот да. Анда 280 миллион доллар карызды да кытайдыкын төлөш керек да. 280 миллион долларды. 245 мектеп ЧСтин деңгээлинде турат, аны да куруш керек да, бүтүрүш керек. Жетпей атпайбы ошо? Мен айтканым 403 миллиард дагы жетпей атат. Сиздердин эле запросту карай турган болсок, бизге дагы минимум 80 миллиард сом акча керек. Мына ушул жерде отурган 90 депутаттын айтканын баарын аткарайлы десек. Анан деньги никогда не бывает лишним. Мен айта турган нерсем, ушу 5 миллиард ушу 403 миллиардка влияние береби, бербейби? Берет. Бир тыйын дагы берет. Контрольно кассовый машина үчүн эмне үчүн жанталашып атам? Мен азыр айтып атам, дүйнө 1 миллиард деген, кечирип коесуз, Бактыбек Каныбекович, 1 миллиард деген 1 сомдон курулат. Биз болгон источниктерди, мына сиздердин тапшырмаңыздар менен, президент Садыр Нуркожоевичтин тапшырмасы менен болгон ички өзүбүздүн резервтердин баарын карап атабыз. Мына контрабандисттер менен согушуп атабыз, алар деле биздин жарандарыбыз. Сиздерге эң чоң рахмат. Мына азыр машинелерин ошо контрабанда менен алып келген товарлардын баарын конфискация кыла баштайбыз, бүт баары менен. Эми аны жакшы көрүнөм десем, мен деле отура бермекмин, мына бекитилген планды бердиңер, аткарып койдум деп эле. Бирок андай болбой атпайбы турмуш. Бүт өзгөрүп атат. Азыр импорт менен көз каранды элек, калганын баарын азыр эми.